Ассалому алейкум, улуу урматтуу Гүлбаардын элдери! Илгертен тарыхта даразасы атага кеткен Гүлбаар элинин улуу аксакалдарынын мураскорлору, эли журту, мына ушу биз аталарыбыз, бабаларыбыздан бери ушу ашар жолу менен кылып келе жаткан иштерибиз азыркыга чейин үзүлбөй, артынан жакшы иштер уланып келатат. Ошол ашар иштердин бири Манас айылынын кире беришинде мына Түлкүбаев Абсалам аканын коңшусу, биякта Мырзаев Райымберди аканын алдында коңшусу жашап өтүп кеткен чоң энебиздин үйүндө турабыз. Урматтуу калайык, ошо кызына калтырып кеткен экен. Ошол үй эскирип, мындай бир аз пайдаланууга кыйын болуп калганын себебинен мына жаштар уюму, айрыкча Аравандан «Хадия» уюму деген уюм бар экен. Булар келип, ушул чоң энебиздин кызына жаңы үй салып, ушул эл катары бул дагы жакшы жашап өтсүн деп көмөк көрсөтүп, мына жаңы үйдүн такпайын баштап, түлкүктөрүн коюп, мына блоктору менен уруп, азыр үстүнө сейсмопояс куюп бүтүрүп жаткан мезгил экен. Эми ушу силерге кайрылып аткан себебибиздин ушу жакшылыкка сиздер дагы кол кабыш кылып катышып койсоңуздар, жалпы Гүлбаар эли жана Манас айылы, биздин Жеңиш айылы ушул үйдүн акырына чейин эми токтотпостон, бул балдардын, усталардын колун суутпастан, ушул үйдү акырына чейин бүтүрүп, мына киргизип, ошо эл катары жашатып, суук келгенге чейин үйлүү кылып койсок, албетте, ушул Гүлбаар элинин намысы, ар намысы, уюшкандыгы, биримдиги болуп, бизге дагы башка элдерге сабак болгудай иштерди кылган болобуз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Садака келе турган балелердин жолун коргойт жана өмүрдү узартат», — деди. Ушу сиздер берген садакалар менен, кол кабыштар менен, хадиялар менен, эхсандар менен ушул үйдү тургузууга, урматтуу калайык, жардам берсеңиздер. Алла Таала Курани Каримде Анам сүрөсүнүн 160-аятында айтып атат: Бисмиллахи рахмани рахим. Ман жаа бил хасанати фалаху ашру амсалуха. Ким бир ан чырайлуу амал кылса, Алла Таала ага 10 эсе кылып кайтарар дейт. Албетте, сиздерди Алла Таала куру койбойт. Албетте, жакшылыгыңыздарды бул дүйнөдө болбосо, акыретте дагы эске алат. Келиңиздер, жалпыбыз ушу ашар жолу менен ата баба кылган иштердин биз дагы улантып, артыбызда калган мураскорлорго таштап, ушул жакшылык иштердин артынан баарыбыз бирге чуркаган болойлу. Жардамдан качпаңыздар, силерден сураныч, жалпы Гүлбаар элибизден суранабыз. Рахмат. Эм банк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу Гүлбаар жамааты, абалар, укалар, Аллахтын тынчтыгы, мээрими, ырайымы, берекеси болсун. Аллах дүйнөдөгү баардык мактоолор Аллахка гана татыктуу. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга жана анын үй бүлөсүгө жана сахабаларга Аллахтын саламдуулары болсун. Алла Таала баардыгыңыздардан ыраазы болсун. Мына ушу дамла менен ушу эжебиздин, чоң энебиздин үйүнө келип турабыз. Рахмат, мына аравандык туугандар үйдү ушунча тургузуп коюшуптур, Хадия фонду экен. Ошого биз дагы мына Гүлбаар эли берешем, кудай кааласа, иншалла, сиздерге кайрылып атабыз. Колуңуздардан келишинче 100 сомбу, 200 сомбу, садаканын азы көбү болбойт. Колуңуздардан келишинче жардам берсек, Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Эми банкты ушу немеге коюп коебуз, таштай бересиздер, ар бир немесини жазып, сиздерге сводканы жеткирип турабыз. Баардыгыңыздардан Алла ыраазы болсун, эки дүйнө бактылуу болсун. Алла Таала баардыгыңыздарга Фирдаус жаннатыдан жай беришти Алла Таала. Амин. Амин, амин. Аллаху акбар. Бул турмуш өзү тараза. Кээде эле, кээде сени таман калжаса. Бул турмуш өзү тараза. Баардыгы жакшы болот сыноолорду жеңип жашаса. Бул турмуш өзү тараза. Кээде өйдө, кээде сени төмөн калжаса. Бул турмуш өзү тараза. Баардыгы жакшы болот сыноолорду жеңип жашаса. Баардыгы жакшы болот сыноолорду жеңип жашаса.